Ордо Ак жол болсун ЖЖКсына таандык болгон чарбалык жер тилкеси мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Жер тилкеси мыйзамсыз алынган жерлерди кайтарып алуу боюнча мамлекет жетекчилиги тарабынан жүргүзүлүп жаткан саясаттын алкагында кайтарылган. Тактап айтканда, аянты 2275 чарчы метр болгон жер тилкесин кайтарып берүү жөнүндөгү доо 1-чи жана 2-чи инстанцияда сметалык баасы 13 760 900 сом мамлекеттин балансына толугу менен кайтарылды. Биринчи февральда Кытайдын Кыргызстандагы элчилигинин эки автоунаасы Бишкекте жол кырсыгына кабылды. Маалыматка ылайык, кырсык Чыңгыз Айтматов проспектисинде Орусиянын Кыргызстандагы элчилигинин жанында катталган. Окуя болгон жерде Кытайдын элчиси Ду Дэвэнда жүрөт. Элчиликтин BMW үлгүсүндөгү унаалары Hyundai Sonata үлгүсүндөгү автоуна менен кагышкан. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев улуттук хирургия борборуна барды. Министрликтен билдиришкендей, Бейшеналиев сапарынын алкагында академик Мамбет Мамакеев менен жолугушуп, бор хирургиясы бөлүмүндөгү борду трансплантациялоого даярдык иштеринин алкагында жүргүзүлүп жаткан оңдоп түзөө иштери менен таанышты. Адамдардын органдарын трансплантациялоого адистештирилген саламаттыкты сактоо мекемелеринде уруксат берилген. Улуттук хирургия борбору бардык талаптарга жооп берген, тиешелүү операциялык бөлүмдөрү бар 3-чү деңгээлдеги саламаттыкты сактоо уюму болуп саналат. Бул жерде тажрыйбалуу адистер да иштейт, ошондуктан биз борду алмаштыруу операциясын жүргүзүү үчүн ушул медициналык мекемени тандап алдык, деп белгиледи министр.